Арбаңыздар, урматтуу Чабарман каналынын көрүүчүлөрү, биздин подписчиктер, YouTube көрүүчүлөр, амансыздарбы? Бүгүн ишемби, 26-июнь. Биз Баткен шаарындагы авторынокко, машина базарга келдик. Сиздердин YouTubeда кайрадан Чабарман каналы сиздерге бул ирет Баткендеги авто унаалардын бааларын билип беребиз. Андыктан каналды бүгүнкү чыгарылыш акырына чейин көрүңүздөр, лайк басып, комментарий жазыңыздар. Сиздердин суроо талапка ылайыктуу машинаны дагы таап беришке аракет кылабыз. Биринчи сиздерге көрсөтө турган мына ушул Ауди 100 унаасы, таза каралган Ауди унаасы. Бир комментарийде «Ауди тартып бериңизчи» деп сурагандан биринчи сиздерге ушул Аудини көрсөтүүдөн баштайм. Өтө таза, жакшы караптыр. Бир сыйра айланып көрөлү. Мынакей, караңыздар, Аудинин абалы өтө жакшы караган, сырткы абалы жакшы. Салонду дагы көрөлү. О, мына чехолдор кийгизиптир. Салон дагы таза экен, туугандар, караңыздар. Алсаңыздар, ушундай таза, жакшы караган Аудини алсаңыздар болот. Азыр биз маалыматты сурайбыз. Ээси ушул жерде. Ауди жылы канча экен? 83. 83. А, жылы 83 экен. Объем канча? 1.8 инжектор. Объем 1.8, инжектор мотор. Жылы 83, объем 1.8, инжектор мотор. Не, бул турганбы, сактап тургансыздарбы? Ооба, эми бир кол минилген да. Бир кол минилген, а? Бирок мотор, коробка таза. Таза, алмашып элек. Мотор родной. Мотор родной, эч жери алмашылган эмес, а? Баасы канча? Айтыңызчы. Баасы 250 ками бар. Бирок 180 деп атабыз. Ондан дагы түшүп беребиз. Демек, 180 миң сом кеми бар, а? Кеми бар. Баасы ушундай. Урматтуу көрүүчүлөр, 180 миң сом кеми бар дейт. Мына ушул Аудини таза карап туруп караңыздар, өзүңүздөр көрдүңүздөр. Экрандагы телефон аркылуу байланышсаңыздар болот. Жакшы клиент чыкса, түшүп бересиз, а, жакшы эле кылып, а? Чалыңыздар. Ауди деп жазсаңыздар, мына сиздерге. Улантабыз. Кийинки унааларды дагы көрөлү. Чабарман каналы экен. Чабарман каналы. Бул жерде катар Опелдер турат, ээси барынан сурайбыз. Мына ушул Опель көрөлүчү, канча деп атыптыр. Салам алейкум. Опель канча? Опель 70 миң сом, а? Мына сиздер көрүп турган Опелди 70 миң сом сурап жатыптыр, туугандар. 70 миң сом. Опель жылы канча? 90. Жылы 90, объем? 1.8. 1.8, а? 70 миң сом кем бар, а? Телефонду айтып койсоңор? 70 менен 13 44 45. 770 13 44 45. Мына ушул телефонго чаласыздар. Арзан автоунаа издесеңиздер, мына ушул Опель сиздерге. Жанындагы мына ушул хэтчбек Опельди дагы көрөлү. Негизи Опель дагы жакшы унаа. Абалы жакшы эле экен. Машинанын жылы канча? 94. Жылы 94, объем канча? 1.6. Объем 1.6. Баасы канча деп атасыз? Баасы 70-80. Бирөөсү 80 миңге. 70 миң, 70 миң. Кем болобу? Бар. Кем болот. Бул дагы 70 миң экен. Телефонду айтып коесузбу? Номер 0706 19 08 53. 0706 19 08 53. Ушул номер аркылуу байланышасыздар. Мына ушул Опель издеп жатсаңыздар, коробка механика, таза, жакшы унаа экен. Улантабыз, көрөбүз. Бул жакта бир Тико турат. Мына Тико издеп жаткандарга. Ак түстө, мощный тик отурат мына. Абалы бир караганда жакшы эле экен. Коробка механика экен. Ассалому алейкум. Кандайсыз, ака? Жылы канча? 96 дейт. Жылы 96. Объем канча? 08. Объем 08, э? Канча сурап атасыз? 70. 70 миң сом сурап атасыз. Лонжерон, стойка тазабы? Стойка бир жагы кеткен мына. Бир жагы стойкасы бир аз кеткен, э? Жасалган, уверенный. Лонжерончу? Бир жагы жасалган. Лонжерон бир жагы жасалган, стойка бир жагы жасалган. Канча дедиңиз? 70 дедиңиз? 70 миң сом, а? Телефонду айтыңчы. 222. 0222. 26. 26. 33 81. 26 33 81. Мына Тико деп жазсаңыздар, ушул номер аркылуу байланышасыздар, 70 миң сом кем бар дейт. Баткенде унаалар ушундай арзан, туугандар. Ишемби күнү келсеңиздер, дал ушул жерде биздин Баткендеги машина базары болот. Мына Аудини көрөлүчү, дагы бир Ауди турат. Ауди 100. Бир убакта бул унааларды 10 жыл мурда эң алдыңкы унаалардын катарында болгон Баткенде. Мына салонун көрөлүчү. Коробка механика, салону орто абалда, таза эле. Ауди жылы канча, шеф? 85. Жылы 85, а? Объем канча? 2. 2. 2 объем, жылы 85 экен. Баасы канча? 75 деп атабыз. 75 миң сурап жатасыз, а? Кем болобу? Сүйлөшөбүз, э? 75 миң кем болот, а? Телефонду айтыңчы. 0707. 0707. 0070 15. 0070 15, а? Мына ушул номер аркылуу байланышасыздар, туугандар, Аудиге. Бул жерде, туугандар, Subaru автоунаасы чыгыптыр базарга. Subaru издеп жаткандар, мына сиздерге Баткенде турат, авторынокто Subaru автоунаасы. Сырткы көрүнүшүн көрдүңүздөр, жакшы, таза экен. Салонunu көрөлү. Коробка автомат, права руль, оң рулдуу автоунаа. Салондагы таза экен. Мына. Машинанын абалы жакшы экен. Азыр сурайбыз. Жылы канча? Жылы 2001, э? Объем канча экен? Объем 2.5 без турбина. Объем 2.5 без турбина дейт. Мына. Коробка автомат, правый руль. Баасы канча экен? Баасы 380 миң сом, а? Кем болобу? 380 миң сом кем болот? Сүйлөшөбүз дейт. Наличка болсо арзан эле кылып берет. Телефонду айтыңчы, ака. 222. 0222. 122. 111. Мына ушул номер аркылуу байланышасыздар Subaru'га. Бул жерде бир прицеп менен көрүп калдым. Ассаламу алейкум. Прицеп сатылабы, мач сатылабы, ака? Прицеп сатылат, а? Мына бочкасы менен. Канча деп атасыз, ака? 35 көчкөсү өзүнүн отдельно. Мына унаага ушундай прицеп издеп жатсаңыздар, тележка 35 миң сом кем бар дейт. Жакшы экен. Мына бочка отдельный ака. Аны канча деп атасыз? 5 миң сом, а? 500 литр окшойт, э? 5 миң сом, прицеп 30 миң сом. 35 миң сомго демек экөөнү тең алсаңыздар болот экен. Телефонду айтыңчы. 220. 0220. 58 60 82. 58 60 82. Мына прицеп издеп жатсаңыздар, ушул номер аркылуу тез байланышыңыздар, бирөө алып койгуча сиздер алыңыздар. Арзан сурап тур. Айланабыз, көрөбүз. Унаа көп келиптир бүгүн. Колос. Мына колос деп жатсаңыздар, колосты бир көрөлүчү. Салам алейкум. Жылы канча, ака? 2004. Жылы 2004. Объем канча? 1,2. Объем 1,2. Жылы 2004, объем 1,2 экен. Мына. Акчасы канча? 240. 240 000 сом, а? Кем болобу? Колосс деп жазалым. 240 000 сом дейт. Шеф, телефонду айтып коюңчу. 551 менен. 0551 22 22 20 22 20 81. 551 менен. Колосс издеп жатсаңыздар, дал ушул номер аркылуу байланышасыздар. Жанында дагы бир Дамас чыгып тур. Дамас автоунаасы. Минивен. Ичи дагы кенен жакшы унаа. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсыз, ака, жакшысызбы? Жакшы, рахмат. Жылы канча Дамастын? 95. Жылы 95, э? Объемдон 8. 18. Пулу канча, пулу? Пулу 100 дейбиз анан. 100 000 сомбу? Кем болобу? Болот, кем болот. 100 000 сом кам болот, а? 70 000 нак болсо болобу? Жок, 70ке болбой калат. Болбойбу? Кичине кошойлубу? Кошуш керек. Мына договор кылып көрдүк. 70 000ге кичине кошосуздар, алсаңыздар болот экен. Телефонду айтыңчы. 0220 0220 14 05 11. 14 05 11, а? Мына Дамаска кызыксаңыздар, демек 70ке кичине кошуп туруп сүйлөшө бересиздер. Ушул номер аркылуу байланышасыздар. Дамас деп жазсаңыздар. Жакшы. Мына не деп коет эле? Hyundai Акцент. Акцент, а? Hyundai Акцент экен. Мына. Корейский. Жакшы унаа. Абал да жакшы экен. Багаж кенен болот экен, а? Коробка механика. Салондагы жакшы эле, таза экен. Маалымат кагазыны көрөлүчү. Так, жылы 97, объем 1,5, 7,8 расход дейт. Баасы 130 000 сом. Экрандагы телефон аркылуу байланышасыздар. 130 000 сом. Кандай YouTube каналы? Чабарман каналы. Бул жерде Opel Zafira турат. Zafirаны дагы бир көрөлүчү. Zafira kimden экен, Zafira? 1,8 объем экен, 2002 жылы. Экрандар, телефон аркылуу байланышасыздар. Zafira kimden? Канча сурап атасыз? 250 000 сом. Кем болобу? 250 000 сом дейт. Маалыматын жакшы көрсөтүп коеюн мына. Жылы 2002 экен. Экрандагы телефон аркылуу байланышасыздар. 1,8 объем Opel Zafira. Коробка механика. Урматтуу унаа сүйүүчүлөр, мен дал ушул Nexia унаасыны көрсөтүп туруп, ушул чыгарылышты жыйынтыктайм. Nexia'га кызыксаңыздар, бул жерде Nexia бир автоунаасы чыгыптыр. Кызыл түстө, бордовый цвет, жакшы унаа экен. Мына салонда жакшы, коробка механика. Жылы канча экен? 2005. Жылы 2005, а? Объем? 1,6 болсо керек. 1,6, 1,5, а? Баасы канча? 80. 80 000 сом. Кем болобу? Кем болот? Телефонду айтыңчы. Телефон билбейт, тамам, достук. Достук. Досуңуздукубу? Байланыш керек эле да. Сиз айтып коюңуз номериңизди. 0502. 0502. 550. 550. 097. 097, а? Мына ушул номерге чаласыздар, туугандар. Nexia кызыксаңыздар. Мына ушундай Баткендеги авторынок. Дал ушундай болуп жатат. Унаа жума сайын көбөйүп жатат. Мен Бишкектен, Оштон, Жалал Абадтан көргөн көрүүчүлөргө сунуштайт элем: Баткендеги авторынокко дагы келип, унаа сатып, унаа алсаңыздар болот. Көрүшкөнчө, Чабарман каналы менен бирге болуңуздар.